Бишкекте 13 апрель күнү 7 билим берүү фестивали болуп өттү. Борбор калаада жыл сайын өтүп келген бул иш-чара Роза Отунбаеванын демилгелери эл аралык коомдук фондусу тарабынан уюштурулуп, жаңычыл технологияларды эсепке алуу менен курулган заманбап университеттердин бири Борбор Азиядагы Америкалык университеттин аймагында өткөрүлдү. Иш-чараны экс-президент Роза Отунбаева ачып берип, санариптик билим берүүнүн мааниси тууралуу айтып берди. Сегодня мы находимся в... Фестиваль 2013 жылы башталган, быйыл 7-чи ирет өтүп жатат. Билим фестивалынын негизги максаты коомдун көңүлүн сапаттуу билим берүүгө буруу болуп саналат. Бүгүн Борбор Азиядагы Америка университетинде Бишкек шаарынын көптөгөн окуучулары катышып жатышат. Алар университеттин иш алып баруусу, багыттары менен таанышышты. Ошондой эле фестиваль менен биргеликте бизде маалыматтык коммуникациялык технологиялар боюнча тегерек стол өтүп жатат. Ал жакта мектеп директорлору, окуу жай башчылары катышышты. Фестивалдын программасында 200дөн ашык иш-чара өткөрүү пландаштырылып, анда катышуучуларга интерактивдүү көргөзмө, мультимедиа инсталляциялары, 3D купол, роботтордун мелдеши, астрономиялык байкоо жүргүзүүлөр, илимий таанып билүү фильмдери көргөзүлдү. Ошондой эле IT жана программалоо тармагында ийгиликтүү иш алып барып жаткан эксперттер менен жолугушуулар болду. На этот фестиваль приглашается Бул фестивалга 8 класстан 11 класска чейинки окуучулар, мектеп директорлору чакырылган. Негизги максаты билим берүү менен маалыматтык технологиялардын ортосундагы байланышты көрүү болуп саналат. Бир четинен технологиялык өнүгүү билим берүүсү жүрбөсө, бир четинен ал билим берүүгө таасирин тийгизет. Азыр көптөгөн кесиптер пайда болуп, кээ бирлери тескерисинче жоголуп жатат. Фестивалдын максаты окуучуларга IT жаатында кесип тандоого жардам берүү болуп саналат. Билим фестивали жыл сайын атайын тандалган теманын негизинде өтөт. Фестивалдын 2-күнү 4 май күнү Борбор калаада өткөрүлүп, кошумча 12 аянтча иштейт. Анда окуучулар менен биргеликте ата-энелер да катыша алышат. Уюштуруучулардын айтымында басым шаардагы конуштардын жашоочуларына жасалат. Быйылкы фестивалдын өзгөчөлүгү болуп, биз кагазды азайтуу негизинде бардык иш чараларды, карталарды жана бүгүнкү өткөрүп жаткан бардыгы социалдык тармактарда, сайттарда гана жайгаштырбастан, биздер конокко келген жана презентацияларды жасап аткан программалардын баары QR код аркылуу атайын папкаларга жайгашкан. Биз ушул гана программаны таратып, биздин фестивалда бардык жасаган презентациялардын баары, жанагы иш-чаралардын китептери, кайсы материалдар менен бөлүшөбүз дегендин бардыгы ушу QR код менен жайгашкан папканын ичинде жайгашат. Бул ошо быйылкы биздин фестивалдын дагы бир өзгөчөлүгү болуп саналат. Бүгүнкү иш-чарага Бишкек шаарынын 100дөн ашык мектептеринин мугалимдери жана окуучулары, окуу жайдын башчылары катышышты. Информатика сабагына берген мугалимдер үчүн атайын кыргыз жана орус тилинде информатикадагы жаңычылдыктар, өзгөчөлүктөр тууралуу мастер-класстар өткөрүлдү. Маалымат азыр аябай тез тарап жатат. Ал эми маалыматты туура кабыл алуу бул биринчиден мугалимдердин милдети болуп эсептелет. А маалымат эмненин негизинде тарап жатат? Маалымат бул деген азыр билесиздер, Facebook, YouTube мына ушулардын баары болуп жаткандыктан, ошондогу маалыматты азыркы өсүп келаткан биздин жаш муундар туура кабыл алыш үчүн биз деген туура тарбия беришибиз керек. Мына бүгүн ошол булактардын пайда болушу жөнүндө жана өнүгүп өсүп келаткан ар кандай техниканын түрлөрү жөнүндө таанышуу болуп жатат. Бул багытта иштеп жатабыз. Быйылкы жыл биз үчүн, биздин номер 77 орто мектеп үчүн аябай өзгөчө жыл болду. Биздин долбоор мектепте ушул азыркы техниканы өнүктүрүү үчүн атайын долбоор менен кабинет ачылды. Мында биздин окуучулар бекер билим алышып, информатиканы үйрөнүп жатышат. Азыр билесиздер, базистик окуу планында дагы мурун биз 8-9 класстарда гана биз информатиканы окусак, азыр 5-класстан баштап информатиканы окута баштадык. Биз бир максат менен келдик, бул жакты толук билип, жакшы билим алайын деген ой менен келдик. Келип өзгө астыбызга кыялдарды коюп, өзүбүздүн мындай иштерибизди кыялга аракет кылып, ишке ашырып, биздин сабактарыбыз аябай жакшы өтүлөт. Азыркы заманда технология өтө баланып сыйланып жатат. Ошондуктан биздин мектебибизде информатика сабактары аябай катуу өтөт. Бүгүн иш-чарада көп нерсени билдик. Ушу аукцион эмелерин билдик, баягындай контракт түзүлүштөрүн, скидкаларын, эмелерин, басымдарын баардыгын билдик.
ошо буюрса тапшырабыз деген ыйлыктар менен жүрөбүз. 7 билим фестивалы Роза Отунбаеванын демилгеси эл аралык коомдук фондусу, Бишкек шаарынын мэриясы, Борбор Азиядагы Америка университети тарабынан уюштурулуп, Кыргыз Республикасындагы ЮНЕСКО, Сорос Кыргызстан фондусу, KICB банкы, фестивалдын көп сандагы өнөктөштөрү тарабынан, алардын ичинде Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлиги, Кыргыз Республикасынын Маданият, маалымат жана туризм министрлиги менен биргеликте өткөрүлдү.